Сөзүңүз деп мен Гүлбарсын эжекеме кезек берем. Уулуңуз, кызыңыз кут болсун, эжекем, сөз сизде. Рахмат. Кутмандуу кушак кечиңиздер менен, улуу урматтуу бүгүнкү сонун кеченин күбөлөрү! Мынакей, бизге ушундай сонун кылып, эр жеттирип, чоңойтуп, уул кызды бизге тапшырган үчүн сиздерге чоң рахмат. Алтындарым, бактылуу болгула. Той башталды дегенден баштап алакан жайып, батасын берип келген ыйык сөздөрдүн баары жогуна мен чын дилимден кошуламын. Баш алган буудайдай ыргалгыла, бириккен талдай чырмалгыла. Урматыңарга уул сүйүп, кызыгыңарга кыз сүйүп, бактылуу өмүр сүргүлө. Эки жаш бактылуу болгула, алтындарым. Рахмат.